Ассалому алейкум, биздин «Кыргыз базар» Ютуб каналынын көрүүчүлөрү! Бүгүн Бишкек шаары, 20-март. Адамдарды ушунчалык топтогон BMW 34 үлгүсүндөгү унаа сиздер менен азыр тааныштырабыз, туугандар. Элди топтоду айландырып эле, баары эле ушул машинени карап турушат, кандай болот экен деп. Азыр сиздер менен сырткы абалын бир тартабыз дагы, анан ички абалын тартып, анан маалымат кагазы менен бөлүшөбүз, туугандар. Мына, бисмилла, BMW сырткы абалын көрүңүздөр. Аябай таза экен, сыртында чириги деле жок, корпус таза. Элди топтоп тур да, ушунчалык бүт айланып туруп алыптыр го. Сырты жакшы, туугандар. Мына, ички абалын көрөбүз эми. Могу ички абалы, потолоктору таза экен, капкара. Мына, коробка механика. Эми маалымат кагазы менен бөлүшөбүз, туугандар. BMW издегендер болсо, мына, BMWнын тазасы дагы чыкты го. BMW E34, жылы 95 экен, туугандар. Коробка механика, 2,5 объемдо, 4800 доллар сурап жатыптыр. Номерлери 704 15 00 66. Мына ушул номер менен байланышып, кененирээк маалымат алып келишсеңиздер болот. Мына, артын ачыптыр, багажнигин дагы. Мына, туугандар, байланышыңыздар. Салам алейкум. Мына, туугандар, кийинки кезектеги Мерс 124 үлгүсүндөгү унаа. 124 сурагандар, мынакей, 124 дагы чыкты. Көбүрөөк тартчы дегендер. Азыр сиздер менен ушул унааны тааныштырабыз, сырткы абалын көрсөтөбүз биринчи, анан кийин маалымат кагазы менен бөлүшөбүз, туугандар. Биз менен болгула. Мынагы сырткы абалы. Бакырдын үнүн коюп коюптур да, ырын. Кузовдо чирик деле жери жок экен, туугандар. Баары жайында эле окшойт, дөңгөлөктөрү да жакшы абалда. Мынакей, туугандар, ички абалы. Потологун көрөбүз. Мерс жылы 88 экен, объем 2, газ, бензин экөө тең бар экен. Баасы 195 000 сом сурап жатыптыр. Номерлери 707 38 00 48 номери менен байланышсаңыздар, толук маалымат алып келишесиздер. Мынакей, Мерс бакырдын ыры менен коюлуптур да. Салам алейкум, туугандар. Мына, туугандар, кийинки кезектеги унаабыз Toyota Ipsum үлгүсүндө. Меникин да тартып койчу дегендер көп экен, туугандар. Базарда срочный сатам дегендер дагы көп. Мына, азыр биринчи ушу Ipsum'нун сырткы абалын көрсөтөбүз дагы, анан ички абалын көрсөтүп туруп, маалымат кагазы менен кийин бөлүшөбүз. Акырына чейин биз менен болуңуздар. Мына сырткы абалы. Дөңгөлөктөрү, туугандар. Алды жагынан да бир көрөйлү. Кайсыны? Болду, азыр модан кийин сразу тартып коем. Мына, сырты кузовто таза эле экен. Мына ал жеринен бир аз бар экен да. Эч нерсе эмес болуш керек ал жер. Эми ички абалын көрөбүз, туугандар. Ипсумдун ичи. Эми мунун жылы, баасы кандай болду экен? Эми көрөбүз, туугандар. Toyota Ipsum жылы 2003, пробеги 274 000 экен. Коробка автомат, 2,4 объемда, 5800 доллар сурап жатыптыр. Номери 502 01 46 57. Сүйлөшөбүз дейт. Реальный алам деген клиенттер болду. Чалыңыздар, жакшы эле түшүп берем деп атат. Кененирээк маалымат алып келишиңиздер. Биз болсо кийинкисине өтөбүз анда. Но Nissanбы? Nissan'ды тартып койчу дейт, туугандар. Мына Nissan. Азыр сыртка абалын көргөзөбүз. Nissan'дын ичин көрөбүз эми. Nissan, жылы 2002, коробка механика, 1.8 объемно, 3200 доллар экен баасы. Расход 7-9 литрге чейин. Номерлери 557 60 00 68. Сүйлөшүңүздөр, келишиңиздер, чалыңыздар, туугандар.